А туугандар, пайгамбарыбыз хадисте айтып кеткен: менин үйүм менен минбардын ортосунда кимде ким намаз окуп, дуба кыла турган болсо, ал бейиште дал намаз окуганга барабар деп. Мына азыр жаңы ошол жактан кирип чыктык. Ал жакта жамаат окуп атат, мына балдар окуп атышат. Мына минбар, пайгамбарыбыздын үйү бул жер. Могу дубал аркы жашыл болуп турбайбы, тиякта дубал. Ошол мурун жашаган эле жеринде, кабыры да ушул жерде. Мына биякта топтолгондордун баардыгы тең эле салам айтып өтөбүз пайгамбарыбызга, Абу Бакыр Сыдык радиаллаху анхуга, пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга, андан кийин Умар радиаллаху анху. Ошондо пайгамбарыбыз биринчи, андан кийин Абу Бакыр Сыдык радиаллаху анху, андан кийин Умар радиаллаху анху жатат да. Чогуу үчөө тең бир жерде. Мына, туугандар, тиги жерде. Баары салам айтып өтөт биякта. Пайгамбарыбыз угат. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейка, я Расулаллах. Ассаламу алейка, я Хабибуллах. Ассаламу алейкум, я Абу Бакр Сиддик. Ассаламу алейка, я Умар. Мына, туугандар. Ассаламу алейкум, я Расулаллах. Ассаламу алейкум, я Расулаллах. Ассаламу алейкум, я Расулаллах. فريق ضيف الرحمن.